Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Биздин Ала Тоо спорт YouTube каналыбызда кайрадан кыргыз спортундагы жаңылыктар уланат. Бүгүн 8 август күнү эркин күрөш боюнча мелдештер башталды. Алгач 57 кг салмак чембирдигинде Бекзат Алмаз уулу 8-1 финалдык баскычта казакстандык Мейрамбек Картпай менен беттеш өткөрдү. Бул тууралуу алдыда кененирээк бизден алыстабаңыздар. Парижде уланып жаткан Олимпиада оюндарынын алкагында бүгүн 8 август күнү эркин күрөш боюнча беттештер башталды. Алгач Кыргызстан курама командасынын өкүлү 57 кг салмак чембирдигинде күрөшкөн Бекзат Алмаз уулу кыргыз балбандарынан килем ортосуна көтөрүлүп чыкты. Бул жолу биздин мекендешибизге каршы казакстандык Мейрамбек Картпай күрөш өткөрдү. Эки балбандын ортосундагы беттеш курч мүнөздө башталып, алгачкы мүнөттөрдөн тартып эле Бекзат Алмаз уулу атаандашына караганда мыктыраак күрөшүүгө аракетин жасады. Бирок биринчи бөлүктө ортодогу калыс кыргыз балбанына эскертүү берип, натыйжада 1 упай казак балбанына кетти. Ал эми экинчи бөлүктүн жүрүшүндө Бекзат Алмаз уулу атаандашына каршы мыкты ыкмаларды колдонуп, алгач артына өтүп 2 упай алды. Ошондой эле пассивдүү күрөшкөндүгү үчүн деп дагы 1 упайды кыргыз балбанына берди. Беттеш аяктап бара жаткан учурда Бекзат Алмаз уулу каршылашын килем сыртына түртүп чыгарып 4 упайга ээ болду. Андан кийин беттештин аягына чейин мыкты коргонуп койду. Ошентип 4-1 эсебинде күчтүү делинген атаандашын утуу менен жаш балбаныбыз чейрек финалды көздөй жолдомо алды. Эми чейрек финалда кыргызстандык балбанга каршы Америка Кошмо Штаттарынын өкүлү Спенсер Ричард Ли же кытайлык Вахау Зоо күрөш өткөрөт. Кыргыз балбанына ийгилик каалайбыз. Буйруса дагы бир кыргыздын жаңы жылдызы көз алдыбызда өсүп жатат деп айткым келет. Урматтуу мекендештер, сиздер Бекзат жана башка бардык кыргызстандык спортчулардын беттештерин түз эфирде көрүүнү кааласаңыздар, анда биздин Ала Тоо спорт телеграм каналыбызга катталып көрсөңүздөр болот. Кайрадан жакшы жаңылыктардан кезиккенче саламатта калыңыздар.